Кыргызстан менен Түштүк Кореянын кызматташтыгынын алкагында Кыргыз улуттук тарых музейине, Гапар Айтиев атындагы улуттук көркөм сүрөт музейине жана Ысык көлдөгү Курманжандатка атындагы көчмөндөр цивилизациясы борборуна техникалык жабдуулар тапшырылды. Маданий ресурстарды башкаруу системасын түзүү жана кадрлардын потенциалын жогорулатуу долбоорун жүзөгө ашыруу, санариптештирүү иштерин алдыга жылдырмакчы. Улуттук тарых музейине, Гапар Айтиевдин сүрөт музейине жана Ысык көлдөгү Курманжандатка музейине бөлүштүрүлүп атат. Бул биринчи гана траншы, бул дагы уланат. Мен азырда сүйлөштүм. Уланып 2025 жылга чейин толук бардыгы байланышта. Эгерде бул бизде жогорку деңгээлде өтө турган болсо, бардык музейлерди, китепканаларды бардыгын санариптештирсек, биздин кыргызстандыктар үчүн дагы, министрлик үчүн дагы, музейлер үчүн дагы бир ыңгайлуу шарт түзөт. Ошон үчүн иштелип жаткан. Музей кызматкерлери буга чейин маданий баалуулуктардын тизмесин, сүрөттөмөсүн кагаз бетине жазып келишсе, эми анын баары электрондоштурулуп баштады. 2 айдын ичинде Кыргыз улуттук тарых музейинин санарип архивине 700дөн ашык экспонат киргизилди. 4 жылдын ичинде маалымат базасын баш аягы 20 миңдей экспонат менен толуктоо мерчемделүүдө. Программанын өзүндө бар. Мисалы үчүн тандасаңыз, эгерде мисалы үчүн ошол экспонат боюнча тексттер болсо дагы, видеолор болсо дагы, сүрөт болсо да киргизе берсе болот да. Яктачы мисалы тандап туруп. Бизде азыркы күндө биз сүрөт киргизип атабыз. Анткени сүрөттөр бар. Бул 1-2 айдын ичинде биз 700дөн ашык экспонатты киргиздик биздин тарых музейи. Негизи бул проект боюнча жылдын айына чейин 2000 экспонат киргизишибиз керек. Эми мындан ары маданий ресурстарды башкаруунун кыргыз системасына туташтырылган маданий очоктордун саны дагы да көбөймөкчү. Келерки жылдан тарта дүйнөнүн кайсы бурчунан болбосун Кыргызстандагы музейлерге онлайн эле баш багып, экспонаттар тууралуу маалыматтарды кыргыз, орус жана англис тилдеринде окууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Биз Кыргызстанга маданий ресурстарды, анын ичинде санариптештирүү багытында колдоо көрсөтүп жатабыз. Мындай долбоорлордун ишке ашышы Кыргыз-Корей маданий кызматташтыгын мындан ары да бекемдей берет. Алдыда биргеликте алакаларды арттыруу боюнча иштер уланат деп ишенем. Эки өлкө ортосундагы макулдашуунун негизинде түзүлгөн долбоор 2022-2025 жылдар аралыгында толугу менен ишке ашмакчы. Мээрим Дүйшөналиева, Нурсейит Анаркулов, Пирамида.